Барбы, Google аркылуу личный кабинетке киргенди үйрөнөбүз. Googleду басасыз, «Фаберлик личный кабинет» деп жазасыз, толтура чыгат. Ошону именно моундай «Вход в личный кабинет, если вы не знаете или забыли свой пароль» деген бар, ошону басыңыз, ошого киресиз. Анан моундай адамдын сөлөкөтү чыгат, мындай, ошону басасыз. Мисалы, мен азыр Бопушев Айбектин личный кабинетине кирейин. Азыр үстүнө логинди жазабыз: 725. Так, 6011. Астыңкысына паролду жазабыз: и «Войти». Мынакей, мындай кара болуп калат, ошону басып кире бересиздер. Өзүңөрдүн личный кабинетиңердин могу эмесин сактап койгула, логин, паролдорун. Могу «Сохранить» ти басып сактап койсоңуздар болот, чтобы кайра кайра басып отурбай. Ушинтип личный кабинетке киргенди үйрөнүңүздөр.